Өзүм да кички кезимде негизи кыйынчылык жашоо менен чоңойгом. Канча убакыттан ушул жерде электр жарыгы жок жашадыңыздар? Ошондо майдан баштап жашадым, электр жарыгы жок. Мен больницадан чыгып келгенде эле бияка көчүп келдик да. Суу дагы жок, биякта условиясы да жок болду да. Кышында аябай эле суук болду да биздин үй. Свет жок деди, анан свет жок болсо да биз жашай беребиз деди. Бул кичинекейим да кичик болуп аябай эле кыйналдым. Квартира жок, айыл ичинде жашамайм. Биякта убактылуу жашайбыз. Жолдошум стройкада иштечү мурун. Стройкадан кулап жолдошум кырсыктады. Жумушка жарабагандыктан биз айылга келдик. Ойлогон ой максатты кыстап коет дегендей көбүнчө бизге жардам берген ушу папам да жардам берет. Балдарыма оюнчук салуу ийет, татуу тетрадь жок десем салуу ийет Бишкектен бияка. Таксинин жол киресин төлөп. Улуу балам уялат да бу жерде жашап атканына, ошол бу жерге жашап турабыз эми убактылуу деп аны эметем да алдап коем. Ушу кыргыз эли менен жардам сурайт элем, жардам берип койгула. Ушул үйдөн көчүп башка үйгө жашаганыма балдарым менен. Урматтуу көрүүчүлөр, азыр биз Талас облусунун Бакай Ата районунун Өзгөрүш айылында турабыз. Эскилиги жетип, эч ким жашабай таштап кеткен эски бир имаратта азыркы учурда ушул үй бүлө жашап атат. Бул үй бүлө мүчөсү, бул кичинекей Болотбек дагы ушул үйдө төрөлүп, азыр торолуп жаткан чагы. Анда эмесе эжекен, сиз өзүңүздүн жашооңуз тууралуу айтып берсеңиз, эмне болуп ушул жерге келип жашап калдыңыздар? Биз деген мурун шаарда турчубуз, квартирада. Анда жолдошум да иштеп, мен да иштечүмүн. Экөөбүздөн. Жолдошум экөөбүздөн иштеп, квартирада туруп, жашообуз да жакшы болчу. Жолдошум стройкада иштечү мурун. Анан 2020 жолдошум кырсыктады, кулап стройкадан. Стройкадан кулап кетти ошондо, бийик жерден. Стройкадан кулап эмеден, этаждан. Ошо менен жолдошум жумушка жарабагандыктан биз айылга келдик. Мында жолдошум айыккыча биз атам үйүндө турдук, квартира эмеде. Атам менен жашадык, кайнатам менен. Андан кийин кайным үйлөнгөнгө байланыштуу биз өзүнчө чыктык да квартирага. Биякта турду, бу жерде айылда эле жүрдүк, квартирада. Андан кийин аякта ээси келип жашайм дегенге байланыштуу биз бияка көчүп келгенге туура келди да. Ошо былтыртан бери биз биякта турабыз. Мен 4 балам менен турум. Бу жерде бунун төрөлгөндөн баштап эле биякта. Жолдошуңуз ошол кулап кеткен, кырсыктап калганга чейин үй бүлөнү өзү багып, мындай иштечү эле, жакшы эле тапкан ташыганы жетчү эле, кенен эле? Кенен жетчү, өзү багып, өзү эметчү. Анда жолдошум иштегенде мен дагы иштебей, анда кызым да төрөлүп калган болчу. Ошо үйдө отуруп калдым да. Анан ошо жолдошум иштеп эметкенде жакшы болчу да, кенен болуп, продуктубуз да анда жакшы эметип калчу. Жолдошум кырсыктагандан бери биз монтип жашообуз шартыбыз мондой болуп калды да. Көп убакыт больницаладыбы жолдошуңуз анан? 3-4 операция болду бутунан. Колунан дагы 3-4 жолу болуп калды да. Ошого байланыштуу биз эметип калдык, кыйналып калдык да. Азыр эми кандай мындай жумушка жарамдуулугу төмөндөп калды да? Жок, азыр жарабайт. Жеңил эле жумушка болбосо мындай оор жумушка жарабайт. Бутунда темиримди алдыртканга акча жокко байланыштуу эчтеке кылып албай жатабыз. Ошо больницага да лечениясын эметмекпиз, алга да акча жок, кыйналып калдык да. Балды эметип. Бул жерге эми жашап атканыңыздарга канча убакыт болду дедиңиз? Былтыр келдим, мен майда көчүп келдик былтыр. Буну төрөгөндөн кийин бияка келдим. Ошо менен бияктабыз да. Бул кышы менен биякта турдук, 4 балам менен турдук да. Бияктан да балдарым кыйналды, үшүп, баягы суук болду, от жаксам деле. Балдарым үшүп кыйналды да кышында. Эми азыр ошондо кышы менен ушул жакта болуп турсуңар, анан бул таштап алып кеткен эски үйдө электр жарыгы деле жок болчу да же барбы? Жок, биз көчүп келгенде электр жарыгы жок болчу. Үйдүн ичинде печка болгондуктан балдарыма тамак ушу печкадан кылып бердим. Свет болсо айыл өкмөткө эми кайрылып жакында эле күйгүздүрдүк. Кыштын алдында күйдү. Кыштын алдында 2 ай болду да күйгөнүнө.
Канча убакыт анан ушул жерде электр жарыгы жок жашадыңыздар? Ошондо майдан баштап жашадым, электр жарыгы жок. Айдан баштап кышка чейин, Кышын декабрдын аягында келип сөттү күгүзүп беришти да. Ошо айыл өкмөткө да бир ыраазымын, бир чети рахмат. Продуктумду сөттү ошол айыл өкмөт күгүзүп берди да. Анан пособияга да балдарды да айыл өкмөт чыгартып жардам берди да бизге. Эми азыр бала төрөгөндө бул өтө коркунучтуу нерсе да. Анан кийин төрөгөндөн кийин тыныганда өзүнчө убакыт керек. Анан кийин ушул жерде жарык жок, жылуулук жок. Эски ташталган үйдө төрөп чыккандан кийин кандай болду шартыңыз? Бияктан келгенде кыйналдым аябай эле. Буну жаңы төрөп келгендиктен. Ушул үйгө эле келдиңиздерби? Больницадан чыгып эле? Больницадан чыгып эле бияка келдим. Потому что мен больницадан чыгып келгенде эле бияка көчүп келдик да. Бирок аябай эле кыйналдым көчүп келгенден баштап. Бияка сөт жок, бунум да кичинекей болуп калды. Сөт эметип кыйналдым. Суу дагы жок, биякта условиясы да жок болду да. Сууну соседтердикинен ташып келем. Мен эки колом жумшайын десем, ал эки колом да кичинекей болуп калып атат да. Суу ташыган кыйналып калып атыр этажга чыгаргандан. Анан оор экен деп ал экөөнү аяйм мен дагы балдарымды. Негизи улуу балдарыңыз канчага чыгып калды? Балдарыңыздын жашы канчада? Улуу балам 13кө чыгат. Берки экинчи балам 12де. Ал да 12ге чыгат, эмеде жакын арада. Бул кичинекей кызым болсо 7ге чыгабыз. Бунум эми 1ге чыгат да. Кички болуп калды да балдарым да. Анан азыр үй бүлөнү кантип багып атасыздар? Азыр эле ушул жакта эле бир жашаган айылдын тургундарынын бирөөсү да айтып кетти. Аларга жардам берген менен бул адамдар үй бүлө өзү жалкоо дегендей кылыпчы. Негизи сиздер жумуш кылып, эмне жумуштарда иштейсиздер дагы? Мен азыр жумушта иштебейм, балдарым менен үйдөмүн. Жолдошум эми мындай жеңил жумуштарда эле, майда жумуштарда иштейт да. Анын эми тапканы болсо ар кандай табат эми жумушка жарашачы. Балдардын продуктусуна, кийим кечесине, бунун да памперсине, булга да кийим алып, тамак самагын алып беребиз. Ошонусуна кетет да. Баягы кышы менен эметкенде да ошо жолдошум суук болуп эметип иштеди, ал деле. Көмүр сөмүр алдык. Кышында аябай эле суук болду да биздин үй. Ошо менен эле отунду болсо тияктан бияктан алып келип аттык. Азыр биз ушул отурган бөлмө бул чөп койгон, пресс чөптөрдү койгон бөлмө болуп атат да бул жерчи. Анан мындай мал да багасыздар бул кандай? Жок, бу жерде мал бакпайбыз биз, мал эметпейбиз. Бул соседтики да, бу жерде мурун суроо болуптур, өзүм чөп койгонума деп, өзүм чөп коюп отурган жер. Бу жерден алып кетет да чөбүн өзүнүн уюна. Биз мал бакпайбыз, малыбыз да жок да. Бул жер анда ошо кушуналардын эле сарай катары эле пайдаланган жер экен. Ошо суроо, бу жерде суроо биз келгенде да ошо суроолган чөпкө деген да бу жерде. Биз чөп эметпе дегенге да болбойт да, суроолганбыз деп койгон да башында. Ошо менен чөбү биякта да. Сиздер кимден сурап кирип жашаптыңыздар? Биякта акеден сурап кирдик. Анда акеден биякта ошо акейник болчу, сураганда макул деди, бирок айылдаш сөт жок деди. Анан сөт жок болсо да биз жашай беребиз дедим да бияка. Балдарым менен жашаганга эме жок болуп, ошо бияка келди, жашап калдык да. Ошо менен. Балдарым да бирок бир сыйра кыйналды бияка келгенде, кечинде коркту, сөт жокту. Сөт жок эметкенде свеча менен көбүрөөк жүрдү, жашап калдык. Кечинде саат эртеле тамак бышырып берем, саат 6-7де. Саат 8де уже жатып калдык да. Эртеле жатчу, сөт жок. Бул кичинекейимде кичке болуп аябай эле кыйналдым, сөт жокко байланыштуу. Отунубуз да болуп бир биздин комната менен берки чай иче турган комната жылуу болду, анан балдарымдыкы мустагыраак болду да. Потому что аяка отун эме барбайт экен, үшүп калып атабыз деп кыйналып калдык да. Кышында да балдарым бир сыйра кирип болуп ооруп, дарыбыз жок, анда да кыйналып калдык. Балдарыңыз азыр ушул айылдагы эле мектепке барат да. Окуулары кандай? Окуулары жакшы, балдарымдыкы өздөрү да жакшы окуйт, жакшы да. Окуулар кызымдыкы да жакшы окуйт.
эми улуу балдарыңыздар чоңоюп келаткан турбайбы? Анан кийин дагы мындай кандай кыялдарды айтышат, бир өздөрүнүн койгон максаттары менен, кыялдары менен бөлүшөбү сиздер менен? Ооба, бөлүшөт. Улуу балам болсо ар кечи уруктура болом, жакшы эме окуйт өзүчү, анан ар кечи уруктура болом, окуйм деп ниет кылып отур да, окууну биякта мектебим бүтсө деп. Экинчи балам болсо ал повар болом дейт. Анан окууну бүтүп эмесем апа повар болуп иштейм, чет жакка да иштеп келем деп отуруп, балдарым үй сүй алып кичине бутуска турабыз деп. Үй сүй алып, анда ошо кичинекей балдар да чоңоюп иштеп, анан бул жерден кетип жаңы үй алып жашасак деген да кыялдары бар экен да. Ооба, бар, ооба. Бияктан улуу балам уялат да, бу жерде жашап атканыначы. Классташтары жакшы турушат улуу баламдык. Анан уялат, апа уялам бу жерде турганда. Балама түшүндүрүп айтам да, башай турган үй жок, ошол бу жерге жашап турабыз эми убактылуу деп. Аны ал эметем да, алдап коем. Баары бир улуу балам алда эметкенин билет, алдап атканын алданбайт да, баары бир уялат. Классташтар менен келгенден уялат да бияка. Экинчи балам болсо ал дагы уялып жүрдү башында, биякта жашап жүргөндөн. Апа уялып атабыз, биякта жашап атабыз деп. Анан башка жашай турган жер жок болгондуктан бияка жашайбыз дедим да, түшүндүрүп. Квартира жок, айыл ичинде жашаганга эми биякта убактылуу жашайбыз, анан кийин башка үй алганда кетебиз деп алдап жүрдүм да. Анан квартира чыкса, балдарым деле эметет, апа айыл ичинен квартира чыкса ошол жака жашасак депчи. Эми квартира жогуна байланыштуу бияка турганга туура келип отур да быйыл дагы. Мындай азыр башка жактан ижарага ушундай квартира, батир алып убактылуу чыгып кеткенге такыр шарт жокпу? Жок болуп отур. Айыл ичинен да канча издедик, чыккан жок. Баары эле сатабыз деп отур да үйүн. Негизи акча каражаты барбы квартира алып чыгып кеткенге? Акча каражаты да бизде жок болуп отур. Азыр мен ошо балдардын пособиясы менен эле турам, балдарыма продукту алып берем да, эмелерин да ошо пособияга эметем да, тетрадь ручкаларын ошо пособиядан алып берем. Азыр каражат жок да ошо үй алып эметкенге. Өзүңүздүн ажан эжеке, өзүңүздүн жана жолдошуңуздун жашы канчада? Менин жашым 36да быйыл, 36га, 37ге чыгам быйыл. Жолдошум да 37ге чыгат. Экөөңүздөр тең ушул айылдын тургунусуздар? Жок, мен бияктык эмесмин, жолдошум биякта турат, мен өзүм эмеде турам, Сокулук Чаткүл айылында турам. Сокулуктансызбы өзүңүз, Бишкек тараптан. Анан жаңы жолдошуңуз экөөңүздөр таанышып, баш кошкон убактарда кандай, эми үй бүлө жаңы түптөлүп атканда ар бир үй бүлөдө бир кыялдар, максаттар болот эмеспи? Анан ушул сиздердин үй бүлөдө кандай максаттарыңар, кандай кыялдарыңар болду эле? Негизи эле ошо сиз кичинекей кезиңизде бир кыялданган кыялдар кандай эле? Кичинекей жашоого болгон мындай кичинекей кезде жашоону бир өзгөчө бир көз караш менен карайт эмес белек? Бир жомоктогудай, бир сыйкырдуу бир нерсе болуп кетчүдү элестетип жашоонучу? Мен дагы өзүм да кичинекей кезимде негизи кыйынчылык жашоо менен чоңойгом. Мамам папама таштап кетип, папам колунда чоңойгом да өзүм. Баягы кыялымда эми баары бир эненин орду бөлөк болот дегендей, анан папам да ошо квартиралап жүрчүбүз да кичине. Анан кыялым чоңойсом, үй алсам деген оюм бар болчу да кыялымда. Анан бирок эми баары бир жашоо эметип калат экен, ойлогон ой максатты кыстап калат дегендей, алга жеткен жокмун да кыялыма. Турмушка чыктым анын ортосунда. Ошо мен балдарым менен үйдө отуруп калдым. Негизи кыялымда Москвага барып иштесем, үй алсам, папама да үй алып берсем деген кыялым бар болчу да. Анан ал эметип калат экен, анан ошо менен мен турмушка чыгып кеттим. Ал ошо үйдө эметкен жокмун папама. Анан ошо менен азыр өзүмдүн бала чакам бар. Папама дагы айтып коем, үй эметсеңиз болот. Анда участогу дагы бар, папам өзүнчү. Ошо үй сала элек да, өзү болсо 70тен ашып калды папам дагычы. Ал ошондо папаңыздын башка дагы үйлөнүп, башка бала чакалуу болгон жокпу? Жок, болгон жок. Сиз деле карап эле ошо менен үйлөнгөн жокпу? Биз деген 3 кыз, 1 бала болдук. 3 кыз, 1 бала. Мамам таштап кеткен да, ошо төртөөсүнөн таштап кеткен да.
атаңыз баккан анан? Папам бакты. Ошо папам туугандары бакты, жардам берди да. Биз кички болуп калдык. Аябай эле кички болуп калдык. Анан папамдын агасынын колунда көбүрөөк өсүп калдык да биз. Ошол тамагыбызды кылып берчи, наныбызды кылып берчи, кирибизди ошол чоң апам жууп берчи да. Бүт ошо тарбияны ошо чоң апам берди да бизге. Азыр ошо атаңыздын жашоосу кандай азыр? Кимдин колунда? Ошо Папам улунун колундабы? жок, улуу иним болсо азыр көлдө, өзүнүн семьясы менен көлдө. Сиңдим дагы өзүнүн турмушу менен өзүнчө, ал дагы балдары менен. Эжем дагы өзүнчө. Папам болсо ал квартирада турат, өзү охранада иштейт да. Иним семьясы менен көлдө деп калбадыңызбы? Көлдөн үйлөнгөнбү же? Көлдөн үйлөнгөн. Көлдөн үйлөнүп анан көлгө кеткенби? Көлгө кетип калган да, ошо менен көлдө. Атаңыздан кабар алып турабы, келип турабы, жардам берип турабы, кандай? Жардам берип эметет, анан өзүнүн балдары менен анан папам жардам деле кереги жок деп коет да, баягы бала чака менсиңер, өзүм Кудайга шүгүр иштеп атам, пенсиям бар деп коет да папам. Анан ошо папам да көбүнчө бизге жардам берген, ошо папам да жардам берет да. Азыркыга чейин жардам береби? Ооба. Балдарыма оюнчук салып ийет, таттуу, тетират жок десем салып ийет Бишкектен бияка. Таксинин жол киресин төлөп. Ошо папам көбүнчө камсыз кылат да. Балдарыма да балдарыма телефон идинсан да папам салып берет да. Мага да идинсан папам салып берет да. Азыркыга чейин, э? Ооба, азыркыга чейин ошо идинсам жок десем папам сразу салып коет. Ошо папам салат да бүт баарын. Ошо папам жардам берет. Акча керек, мынча сом акча керек папа десем, эми банкым акча которуп коет. Эми баары папамды да аяйм, анан кыйналып кеткен учурда сурайм да папамдан. Берип туруңуз керек болуп отур деп. Ошо папам көбүнчө жардам берет да бизге. Апаңыз таштап кетти деп атпайсызбы? Ошол маалда атаңыз канча жашта эле? Ошондо канча жашта экенин билбейм, мен анда 4. Мен эжем 8-те, мен 6-да, иним 4-те, сиңдим 2 жашта болчу да. Ошондо 36-дамын дедиңиз, биз 4-төм дедиңиз, 32 жыл мурун болуп кеткен да? Ооба. 32 жыл мурун болгондо 70-теги атаңыз канчада? 48-те жок, 38-те болуп кеткен да? Жапжаш эле кезинде экен да. Ошондон бери 8 жашынан бери анан сиздерди багып турду, ошо папам өзү бакты да бизди чоңойтуп. Атам жардам берип атат деп атасыз, анан күйөөңүздүн абалы оорбу негизи? Жолдошум азыр иште деп айтайын десем, бир колунда дагы темири бар да. Анан ошо менен эме да иште болбойт ал. Бутунда да темир бар, 2 жолу операция болгон, 2 жолу темир салган да бутуна. Ошо менен иште болбойт. Мындай оор жумушка иште деп айтайын десем, баягы бутунан кыйналып калат да, иштейт, бирок буту шишип кетип отур да. Жарабайт да ошо оор жумушка, мындай жеңил эле жумуштарды иштейт. Болбой эле жумушка чыккан убактар болуп турду, буту шишип кетип атса. Буту шишип кетет, анан баягы баары бир аны аяйсың, эми балдарым атасы болгондуктан, балдарым өзү да жакшы көрөт атасынчы. Аны иштебей эле кой деп аны аяйм мен. Жана жеке эми өзүңүз дагы биздин видео аркылуу дагы кыргыз элине кайрылып кетсеңиз болот. Ошо кыргыз элиме кайрылат элем, ошол үй жардам берип үй алганга, могул үйдөн көчүп, балдарым да жакшы үйдө жашаганына ниет кылам, ошо жакшы үйдө жашаганына депчи балдарыма. Ошо кыргыз эли менен жардам сурайт элем, жардам берип койгула, ошол үйдөн көчүп башка үйгө жашаганыма балдарым менен. Ошол бу жерде жашаганга да кыйналдык биз дагы. Балдарымды уялат бу жерде жашаганына. Башка үй алып жашасак деген ниетибиз бар өзүбүздүн дагы. Жардам берип койсоңуздар үй алганга. Бияктагы кыштын күнү суук, бизде да айнектер жок, тияктан шамал дагы аркырайт үйүбүзгөчү. Анан ошо балдарым да кышында аябай ооруп бу жерден кыйналдык. Ошо жардам берип, кыргыз эли менен жардам сурайт элем. Өзүңүз иштегенге шарт жок да азыр ошондо? Ошо өзүм иштегенге азыр шартым да жок, кичинекейим бар колумда. Аны чыштаганга эч ким жок үйдө карагангачы. Балдарым мектепте окуйт. Ошо мен кичинекей менен үйдө отуруп калдым да мен дагы.
иштегенге азыр шартым да жок болуп атат. Кичинекейим караганга үйдө эч ким жок менден башка. Балдарымды караганга. Буга чейин эмне жумуштарда иштедиңиз эле сиз? Мен буга Таласка келгени. Таласка келгенден баштап, мен бияка келгенден баштап иштей элеким. Азыр балдарым менен үйдөмүн да бияка. 3 жыл болуп калдыбы келгениңерге? 2 жыл болду. Шаарда жүргөндө иштечимин да. Бул боюмда болгон, буну төрөгөндөн баштап, кызым төрөгөндөн баштап иштеген жокмун да. Мына урматтуу көрүүчүлөр, Айжан эжекенин жашоосун өзүңүздөр дагы күбө болдуңуздар. Ушундай адам эски имаратта жашоо шарты өтө начар жерде төрөп, больницадан, төрөтканадан чыгып келип эле ушул жерден баласын чоңойтуп, өзүнүн айтуусунда абдан оор күндөрдү баштан өткөргөн. Ал эми Айжан эжекенин үй салуу, үй алуу кыялы бул деген тээ кичинекей бала кезинен берки кыял экенине биз дагы күбө болдук. Анткени өзү айтып кеткендей, атасы, апасы ажырашкандан бери атасы менен чогуу квартиралап жүрүп, ошол кезде эле үй алсак деген, атамды үйлүү кылсам деген дагы кыялы бар болгон экен. Азыркы учурга чейин атасы Айжан эжекеге жардам берип, өзүбүз дагы көрүп таң калып отурабыз. Мынакей ата менен баланын ортосундагы жылуулук, мээрим, сүйүү кандай болот экенин. 70 жаштагы ата дагы учурда ушул кызынын жашоо шартына дагы кайдыгер карабай иштеп, өзүнүн үйү жок болсо дагы иштеп туруп, кызына акча салып, неберелерине окууларына чейин, тетрадьтарга чейин салып жаткан учурлары болуп турат экен. Ошондуктан урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу кыргыз элим, бардыгыбыз кайдыгер карабай ушул үй бүлөнү ушул жерден чыгарып кетип, бир жакшы шарты бар, ысык суусу, муздак суусу үйүндө болгон жерге киргизеличи деп силерден суранат элек. Буюрса, бул күндөр дагы өтүп, бул үй бүлөнү дагы асманынан күн тийип, жакшы жашоого, жакшы шартка көчүп барып, баарыбыз кубанып, ошол кылган ишибизге, жакшылыгыбызга дагы толкунданып, сиздер, биздер себепкер болуп калдык. Бул видеонун астына Айжан эжекенин өзүнүн реквизиттерин коебуз, өзүнүн номерлерин коебуз. Кудайым буюрса, жардам берем деп калсаңыз, эжекеге түзмө-түз өзүңүз чалып, М-банк номерлерин тактап, котором деген жардамдарыңыздарды, же болбосо келип дагы жашоо шартын көрөм деген ниеттериңиздер болсо, түзмө-түз эжекеге өзүңүздөр чалып, байланышып келе берсеңиздер болот. Кийинки көрүшкөнчө саламатта туруңуздар.